Эне. Мүнөзүн көрчү балаңдын. Айтпасаң болбойт, каралдым. О, кулунум, угуп ал. Эки энеңдин ичинде толуп жаткан муңу бар. Аргын кыргыз аралаш, элдин жайын билип ал. Жылгындуу кең кол, кең талас, жердин жайын билип ал. Сенин жериң кыргызда отор малдан жылкы көп, оолуккандан тынчы көп, жашыгынан корчу көп да, жан жыргаткан ырчы көп, адырынан тегиз көп, арыгынан семиз көп, жалкысынан эгиз көп да, жапан чыккан жемиш көп. Терекке тууган куштары теминип турчуң учканы, кайынга тууган куштары камынып турчуң учканы. Булбулу бакта үн салса, муңдуу киши чыккысыз, тоту куш талда үн салса, күйүттүү киши чыккысыз. Алмасы гүлдөп ачылган, жемиши жерге чачылган, арга жок келген болчубуз, кулунума, жергебиз Талас асылдан. Кангайдын каны Коңурбай, атамды кайдан сайды эле? Аралаш жүргөн чоролор, алардын баары кайда эле? Сенин атаң Шер Манас кангайга кирип кайрылган, катарлаш жүргөн чоронун далайынан айрылган. Обу жок ошол кармашта манжуудан нечен дөө өлгөн. Шыпшайдар менен Тикен ал Мадыган деген дөө өлгөн. Ошол кең бээжинге барганда Кангайдын ханы Коңурбай абайсыздан алдыртып калган дешет арманда. Ошол кең бээжиндин чаткалда, кара суунун баткалда чаңкап бүтүп эр Манас сууга бара жатканда, сакчы турган Ажыбай уйкуга көзү батканда, Кечилдин ханы Коңурбай аркасынан жетиптир, кыр арканын сүбөгө катыгына найза сайып кетиптир. Атаңдын көрү дүнүйө ай, катын болбой эр болсун, кароолчусу атаңдын Ажыбай болбой мен болсун. Чийбейт белем сызыкты Кечилдин ханы Коңурга, кулунум ай, көрсөтпөйт белем кызыкты. Эне, энекебай! Кулунум! Эне! Балам! Чоң эне, Семетейим! Кейбегиле, апалар, жеримди барып чаламын, элимдин алсам кабарын. Жер түбүнө жетсе да, Кечилдин каны Коңурдан атамдын өчүн аламын.